Салам, достор! Бүгүн силерге өсүүчү үйлөр жөнүндө маалымат берем. Анда карап кетсек, бул өсүүчү үйдүн эң акыркы этапы. Өсүүчү үй деген бул бир нече этаптан турган үйдү айтса болот. Мисалга алсак, бул биринчи этап, экинчи этап мындай болуп кошулду да, дагы жана үчүнчү этап, экинчи этаж болуп кошулат. Кененирээк карап кетсек, бул биринчи этапта болсо бизде бир батирлүү үйдүн схемасы, өзүнүн кухнясы жана гостиная жана мындай өзүнчө котельная, анан общий санузел. Бул эң керектүү башында бөлмөлөр. Аларды кылгандан кийин биз болсо мындай экинчи этапта пристройка кылабыз. Ал пристройкада болсо бизге тамбур кошулат жана лестничный холл, анткени биз экинчи этажга чыгууга орун даярдаш керек да. Анан мындай чоң конок тосконго гостиный болот. Үчүнчү этапта болсо мындай кылып экинчи этажга надстройка кылабыз. Надстройкада болсо бизде эки детский, бир, эки жана чоң ата энелердин жатаканасы жана баардыгына совмещенный бир санузел. Эгер көлөмүндө карап кетсек, бул бүткөндөн кийинкиси, баардык этаптар, үч этап өтүп бүткөндөн кийинкиси. Бул болсо эң башындагы биринчи этаптагы көрүнүш. Мына бул биринчи этап, бул акыркы этап. Ошондой, бүгүн силерге өсүүчү үйлөр жөнүндө маалымат бердим. Эгер силерге кызык болсо, комментарий жазгыла, лайк баскыла. Рахмат.